Социалдык тармактарда каргашалуу июнь окуясынын 10 жылдыгына байланыштуу Камчыбек Ташиевке кыргыз эл баатыры намын ыйгаруу керектигин демилгелеген тасма тарады. Бул сунуш коомчулукта кызуу талкуу жаратып, демилгени колдоого алгандар басымдуулук кылып жатканы байкалды. Ал кайрылуу Ички иштер министрлигинин ардагери Мухтар Исмаилов тарабынан жасалган. Бүгүн бул жаран ал демилге тууралуу буларды айтты. Мына кечеги соц тармактарда таркаган şu кабар боюнча мага жүздөгөн кайрылуулар болду. Бирок мен элиме ыраазычылыгымды билдирем. Бири дагы терс мүнөздө мага кайрылышпады да, рахматын айтышты. Туура көтөрүпсүз, чыныгы татыктуу жигит деп. Мен муну кылган иштерине чынын айтканда ачыгын эле айтайын, там берем да. Чынында эле батыр да ушундай иштерди кылып жатса, элге жардам берип атса, анан биз кимди батыр дейбиз? Биз неофициально давно эле бул биздин кыргыз элинин, кыргыз журтчулугунун батыры деп биз билебиз да. Июнь окуясынын каргашалуу күндөрүн өз башынан өткөргөн жергиликтүү тургундар да мамлекет тарабынан ичагылы алынам Камчыбек Ташиевке берилиши керек эле деп эсептешет. Мындай болбогонунун себеби көпчүлүк саясатчылардын жеке көрө албастык сыяктуу сыпаттары менен байланыштырылат. 2010-жылы Ташиев жана аны колдогон эр азаматтар тарабынан жасалган аракеттер тарыхый маанилүү кадамдар болгону белгиленет. 10-жылдагы кырдаал, 10-жылдагы Кыргызстандагы мындай шарт мамлекеттин абалы такыр башка болчу. Бул мезгилде Кыргызстанда улуттар арасындагы жаңжал аябай күчөп кете турган ситуацияда болчу да. Мына ошол мезгилде кандайдыр бир деңгээлде ошол окуяны токтотуп калуу мүмкүнчүлүгү келип чыкты. Албетте буга таасир эткен мамлекет болду, албетте убактылуу өкмөт деген өкмөт курулуп калган. Андан башка жеке адамдардын дагы салымы чоң болду да. Ошолордун ичинен мен ата журтчулардан Ташиевди, Садырды жакшы билем. Анын үстүнө ошол мезгилде мен шаарда иштечүмүн. Баягы элдин сүрү, баягы жаңжал болуп, bir топ окуялар болуп өтүп кеткенден кийин элдердин кыжырдануусу аябай толуп ташып, тимеле селден да күчтүү болуп калганда, аны мен өз көзүм менен көргөм. Анча-мынча аралашып калган убактыларым болгон. Анан ошондой селди токтотуу, жүздөгөн адамдарды ажалдан сактап калуу, бул чоң эрдик, анан чоң бир адамгерчилик болгон. Баягы ар бир адам өзүнүн жанын сактагысы келет, сузактык туугандар дагы аябай даярдык көргөндүгү жөнүндө мына бүгүнкү күнгө чейин айтылып жүрөт. Ошол сел болуп келаткан айылдык кыргыздардын тобу түз эле барып, бүтүндөй жарылууларга дуушар болушу мүмкүн деген сөздү бүгүн да айтып жүрөт да. Муну Камчыбек Ташиев мыкты жакшы билсе керек. Мына ушул окуяда элдин алдына чыгып, ошол сел болуп келаткан элди тосуп калып, тияктагыларды же сузактык туугандарды, өзбек туугандарды дагы кепке келтирип, ошентип токтотуп калуу, бул ар бир эле адамдын колунан келе бербей турган иш. Биринчиден, андай адам болуш үчүн элдин сый урматы керек, эл аны баалаш керек, эл ага ишениш керек. Мына ушундай жагдай, ушундай көрүнүш, ушундай сапат Ташиевде бар экен. Ошон үчүн ошол аламаттан жүздөгөн адамдардын кыргынынан эки элдин ортосундагы кыргында сактап калган. Бул чоң эрдик. Бул баалай турган, бул ар убакта айтыла турган нерсе. Москвада бир кыргыз бир адамдын өмүрүн метрода сактап калды. Ага аны кандай көкөлөтүп көтөрүп баалады. А бизде ушул күнгө чейин жанагы Сузак районунун борборундагы эл менен толук элеттик кыргыздардын ортосундагы чоң жаңжалды токтотуп калган Ташиев жөнүндө бүгүнкү күндө бир да ооз сөз болбой келатат. Бул чындыгында биздин саясатчылардын, биздин
бийликтегилердин, анан жалпы карапайым элдин мындай шалакылыгы дейбизби же кандай десек дагы ошол туура келет да, баалоочулук, баалай албагандыгыбыз болуп эсептелет. Мен ушул социалдык тармактарда, массалык маалымат каражаттарында айтылып аткан сунушту колдойм. Татыктуу Ташиев чындыгында. Андан башка Ташиевде көп сапаттар бар. Мисалы, мен башкаларды азыр мына бүгүнкү күндө бүтүндөй немеде бийликте отургандарды, тиги парламентте отургандарды, байлыгы кайдан келгендиги жөнүндө түрдүү маалыматтарды, массалык маалымат каражаттарында айтып атат. Ташиев ушул Кыргызстандагы мындай колунда бар байыган адамдардын катарына кошулат. Бирок мен ушул күнгө чейин Ташиев мына бул жактан мынтип байыды, тигинтип байыды, бул коррупционер деген сөздү эч кимден уга элекмин да. Ол мындай көрүнүктүү адамдардын, саясатчылардын душмандары көп эле болот. Бирок ошол душмандардын оозунан дагы мындай нерселерди уга элекмин. Демек бул өз күчү менен, өз бешене тери менен ушул эмеге жеткен. Ошол бешене тери менен топтогон байлыгындагы жанагы коррупция менен байып алган сасык байларга окшоп күрп тооктой басып жатпастан элге чачып атканын баары эле көрүп атат. Кыргыз эл баатыры деген наамга татыктуу деп айтып атканына мен толук кошулам да. Муну бериш керек. Бул стимул болот. Бул бир жагынан Ташиевке стимул, анан башкалар дагы эрдик жасасаң же болбосо элиңе күйсөң бул калып калбайт экен, жерде калбайт экен деген ойго келет. Чыныгы эрдикти, чыныгы адамгерчиликти, чыныгы элге жасаган жакшылыкты мамлекет баалап коюш керек. Антпесе наамарчылык болот. Сампада орун алган жагдайдан улам ондогон кыргыз жарандарынын өмүрү кыйылганы белгилүү. Сепаратисттердин азгырыгына алданган жүздөгөн тургундар жол тосуп, куралданып, ар кандай кишиге ок атып, өмүрүн кыйып коюшу толук мүмкүн эле. Ал күндөр боюнча Сампа окуясында бир тууганынан ажыраган Сырдаш Мамарасулов буларды айтат. Ташиевди ошомал деле биз баатыр дегенбиз. Ал азыркы өкмөт бербейби, буну жаман көрөбү, же башка көрөбү, биз үчүн Ташиев өзбек калкы үчүн, кыргыз калкы үчүн бизге баатыр ал. Баатыр. Ал анда ошондой эр жүрөк адамдар неге келип ок маалда снайпер менен атып атты өзбектердин немесинде. Ошол маалда бирөө келип турган жок да. Жүрөгүн тозуп өзү. Мен ошол жерде карап турдум. Өзү жаке барды ошол немеге, өзбек немесинен. Өзү жаке барып сүйлөштү. Кайта келип биз менен сүйлөштү. Аны эч ким антип сүйлөшө албайт да. Ал бирөөсү атып койсо эмне кылат эле? Жок боло азыр атып койсо. Бир окта тарс атып койсо ошону өлөт эле. Ошол жүрөгүнөн коркпай, ошонго барып, эки элди сүрүштүрүп, неме кылып, мунга баатырлык бериш керек мунга. Сооронбайга, Шариповичка суранып кетем, мунга баатырлык бериң. Эл сиз бербесеңиз, эл берет мунга. Эл берет мунга. Анан каяктагы бир немелерге баатырларды бербей. Чындыгында Сампага келгенимде мен ошол жерде көрдүм, күйүп турган машинелерди, ошол баягы нефтини жолго чачып, машинанын покрышкаларын өрттөнүп аткан покрышкаларды көрүп, аны ошол трассага эле машинаны токтотуп, бурулуп эле караганымда көлөкөдө, ушул талдын көлөкөсүндө бир көп мындай адамдар турганын көрдүм да. Аны ошол адамдарга карай жөнөдүм. Ал адамдарга барсам, ал жерде бир 100дөй адам турган экен. Баардыгы куралданган, куралдарын ачык эле көтөрүп турушат. Автоматтары бар колдорунда, мынтыктары бар. Ачык эле көтөрүп, ачык эле желкелерине салып алып карап турушат да, мен эмне кылар экенмин. Мен эч кандай куралы жок, ошол жалгыз эле ошол жерге бардым аларга. Барганда мени жакшы эле тосуп алышты. Алар менен анан сүйлөшө баштадым. Аларга айттым, мен эмнеге мындай кылып атасыңар? Эмнеге күнөөсү жок, бейкүнөө көчөдөн өткөн жүргүнчүлөрдү токтотуп, ошол жерден ошол адамдарды мыкаачылык менен ошолорго мамиле кылып атасыңар? Эмне үчүн? Канунун кандай себеби бар? Деп сураганымда алар айтышты, биз деди өзүбүздү коргоп атабыз деди. Өзүбүздү коргоп атабыз. Биз коркуп атабыз. Сузакка бирөөлөр кирип, биз дагы ушул мына Жалал Абадтагыдай же Оштогудай болуп, бизде чаң тополоң болбосун. Бизде дагы ушу кирип кыргын болбосун деп коркуп атабыз деди.
Мен айттым аларга. Силер бул маселени токтоткула. Сөзсүз түрдө жооп бересиңер. Ар бириң жооп бересиң. Ошол адам, өлгөн адамдардын тууган уругу бар, бала чакасы бар. Жок дегенде мамлекет деген бар. Ошол адамдарга көрсөткөн мамилеңер үчүн жооп бересиңер. Деп айтсам, алар айтты, бизге бир гана нерсе керек деди. Бизге деди, сузакка эч ким кирбеш керек деди. Бизге ким кепилдик берет? Ошондо мен айттым, мен кепилдик берем дедим. Биз ошентип алар менен кол алышып, ал жерден чыктым. Чыгып, кайра машинага карай жөнөдүм. Ошону менен сампа токтоду. Сампа ошону менен токтоду. Ал адамдар ошондон кийин эч кимге кол салган жок. Мен чын айтканда биринчи барганымда буларга барып, булар менен сүйлөшкөн маалда корккон эмесмин. Негедир корккон эмесмин да. Ал эми кайра кайтып машинага келе жатканда мен ойлодум, кайсылыр бир убакта кайсы бир мынтыктан көтөрүп турган автоматтан качан ок чыгаар экен, качан ушул огу келип ушул мага артыман тиер экен деп ар бир кадамымды эсептеп жылып аттым да. Бирок ошол маалда мен келе жатканда да ойлонуп аттым да, эгерде капыстан ок чыгып мени артымдан ата турган болсо, мунун бардыгын мен өзүм үчүн же жеке үй бүлөм үчүн эмес, ушу элим үчүн, кыргыз элим үчүн жасап атам деген ойлор келип атты да магачы. Ошол күч кубат берип атты. Эгерде бул топалаңды ушу Камчыбек Ташиевке окшогон саналуу эле адамдар, маселен бул кишини жалгыз şu topalаңды басып калган киши деп эсептесек так болот. Şu болбогондо өзгөн окуясынан 10 жолу жаман болот эле. Берде 10 жолу жаман болот эле. Себеби ошо маалдарда айылдардын ортолорунда адамдар топтолуп, тирелишип, шундай карап турган маалда эң коркунучтуу абалда күч келтирип көкүрөгүн тосуп койду да. Убактылуу өкмөт болсо тетирисинче, ошол кездери мамлекеттик маалымат каражаттары аркылуу Камчыбек Ташиевди каралоо иштерине бар күчүн жумшаганы белгиленет. Бирок окуянын баарына өз көзү менен күбө болгон коомчулуктун баары эле андай кара пиарга ишенип отуруп калган эмес. Убактылуу өкмөттүн пиарасы деп эсептейм да, себеби алар көптөгөн туура эмес иштерини ушундай жол менен ошол КТРди жасалма искусственный маалымат берүү менен өздөрү элди алаксыздуу болгон да. Ошонун кесепетинен булар өзүнү ушу менен сактады. Көрө албастык бизде көп. Чыган балдарыбызды чапкыбыз келет. Менден кыйын болуп кетип атат дейбиз. Эми ушундай балдарга бара берип эле атышат. Бир аркасын көтөрө албаган дежур шалдарга берип атат. Кыргыз эл баатыры камчыдан аяштын кереги жок. Камчынын мисалы бийлик көрбөгөн эл билген иштерин биз билебиз. Камчыбек Ташиевке кыргыз эл баатыры намын берүүнү демлигилеп жаткандар алдыңкы күндөрү расмий сунуш менен бийликтин тийиштүү бутактарына кайрылмакчы. Бийлик тарабынан Ташиевке мындай наам берилеби жокпу, аны убакыт гана көрсөтөт. Бирок эл тарабынан эбак эле бааланганын айткандар аз эмес. Элибиз жүрүбүз давно колдоп, давно элибиз жүрүбүз şu Камчыбек Ташиевке баатыр деген наамды берген. Эскерте кетсек, Каргашалуу иин окуясы орун алганына быйыл 10 жыл болот. Расмий маалыматтар боюнча 2010 жылдагы июнь окуясында 446 адам каза таап, 2000ге чукулуу ар кандай деңгээлде жарадар болгон. 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19-у табыл элек. Ондогон турак жайлар талкаланган. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100дөн ашуун адамга издөө жарыяланган. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, Регион.